Саламатсыздарбы, мекендештер, саламатсыздарбы, спорт сүйүүчүлөрү! НТ Спорт каналы назарыңыздарды Ысык Көл облусуна жана Кырчын жайлоосуна бурмакчы. Мына ушул Кырчын жайлоосунда үчүнчү Дүйнөлүк көчмөндөр оюндарынын алкагындагы ордо боюнча мелдештин финалдык оюну сиздерге сунушталат. Кыргызстан жана Тажикстан курама командасы мына ушул финалга чыгып келди. Биз сиздер менен мына бир сааттан көбүрөөк дал ушул финалдык оюнга күбө болобуз. Кызматыңыздарда болсо мен, Эркин Абдуллаев, жана ошондой эле биздин студиябызга келген кадырлуу коногубуз, ордо боюнча Кыргызстандын курама командасынын ага машыктыруучусу Жаныбек Айталиев. Саламатсызбы, кош келипсиз! Саламатсыздарбы! Мына ошентип финалдык оюнга Кыргызстан жана Тажикстан курама командасы чыгып келди. Булар оор баскычтан өттү. Булар тайпалык оюндарда болчу. Кыргызстан менен Тажикстан курама командасы эки подгруппада бөлүнүп, эки подгруппанын көч башы болгон. Кыргызстан А подгруппасыныкы, Тажикстан Б подгруппасында. Кыргызстан А подгруппасынан азыр финалга жетип келди, Тажикстан болсо Б подгруппасынан финалга келишти. Азыр ушу эки команданын беттеши, ортого азыр калыстар чыкты. Калыстар, ушу ат калчоо менен азыр оюн башталат. Ошондо ат калчоо деген кимиси ошондон утса, ошол команда биринчи баштайбы оюнду? Азыр эки команданын капитан командалары ортого чыгып, сол чүкөдөн ортодон ат алышат. Аты турган команда оюнду баштайт. Бул ошол оюнду баштаган командага преимущество деген баягы артыкчылык. Артыкчылык берилет да. Андан себеп дегенде, баягы топтолгон чүкөнү атып башташат да, топ атып баштайт. Тажикстан курама командасынын капитан командасы Абдуллаев Сулайман, Кыргызстан курама командасынын капитан командасы Касымалиев Майрамбек деген жигит. Бул эки команда тең калпак кийип жүрөт да. Анан бул эреже негизи ошондой да? Эми баягы биздин өзүбүздүн улуттук баш кийим болгондон кийин ошону кийип атат. Мына Тажикстан курама командасынын Кара кийимчендер Тажикстан. Тажикстандыктар булар, кызыл кийимчендер биздин Кыргызстан курама командасы. Азыр ошондо калчоодон кимиси утту? Азыр мына азыр ортого калыс чыкты. Шерматов Абдылда деген башкы, азыр ушул оюндун башкы калысы, улуттук даражадагы калыс. Окшош болуп калды окшойт биринчисинде. Жок, коно элек. Бирөөнү атып турду. Азыр аттарын келип карашып таанышат. Кыргызстан командасынын аты туруптур. Булар чүкөдөн кантип айырмалады кимиси өзүнүкү экенин? Өздөрү алып атканда эми бир жеринде ичине белгилерин карап коюшат, ошону менен таанышат да аттарын. Азыр ушу Кыргызстан командасы оюнду баштайт. Бул жерде жалаң жолдун болушу гана да, туура, чүчүк кулак сыяктуу эле да, кимиси утса. Кимисинин аты туруп кетсе, азыр эгерде Тажикстандын курама командасынын аты туруп кеткенде, бизге кичине кыйынчылык жаратмак. Себеп дегенде, булар абдан аткычтар экен. Азыр өз оюнда көрөсүздөр, өзүңүздөр көргөндөй. Азыр Кыргызстан курама командасы кичине өздөрүн эметип оюнду башташты. Ушу эреже тууралуу кененирээк айтып отурсак, анткени ордо оюну кыргыздын улуттук эң байыркы, тарыхы бай оюну болгону менен эфирден калың элге дайыма жете бербейт да. Ошондуктан азыр уткандан кийин бир команда жалаң атып чыгат ар бири. Ошол эреже тууралуу айтып атсаңыз. Азыр аты турган командага, ар бир оюнчуга үчтөн эме берилет атканга уруксат. Ошондо бир команда 21 оюн атат да. Ар бири үчтөн атканда жети оюнчу атат, бирөө алмаштыруучу оюнчу деп, ал эс алып турат. Эгерде травма же болбосо чарчап калган оюнчу болсо, алмашып ойнойт да, баягы замена дегендей. Демек, жалпысынан командада сегиз оюнчу. Сегиз оюнчу, жетөөү оюнда ойнойт, бирөө алмаштыруучу оюнчу болот. Кыргызстан командасы азыр топту бешинчи, алтынчы атыш болуп кетти, топко тийгизе албай атышат. Дагы тийбей калды. Капитан командабыз атты. Азыр Моңголдоров Кубанычбек деген алтынчы номурдагы абдан күчтүү оюнчу Кыргызстандын атып топту ачып берди. Аралыгы канча ушул ортодогу, радиусу дейбизби, канча аралыктан атып атышат азыр? 6 метр. Негизи 12 метр да, 6 метр, борбордон чейинге чейин 6 метр атып атат. Азыр төртүнчү номурдагы Данияр деген жигит. Упайлар кантип эсептелет мына ушул? Мына ар бир. Чийинен 6 метр, 12 метрдин чийинен чыккан чүкөлөрдү калыстын алдына алып барып тизе берет. Ар ким өзүнүн, Кыргызстан жагына, Тажикстан өз жагына, ушинтип эки жака тизилип, аягында ушул чүкөнүн эсеби менен оюн эметилет. Оюнга негизи 2 саат убакыт берилет ар бир оюнга. Кээде оюндар ар кандай бүтүп калат, кээде жарым саатка жетпей бүтүп калат оюндар, кээде ушу 2 саат толук ойнолот. Эгер күчтүү оюнчулар болгондо, мындай баягы колу келип, абдан эме болгондо, ошо жарым сааттын ичинде оюнду бүтүрүп койсо болот да. Мында тактикалык жүрүштөрдөн көз каранды. Мисалы үчүн, футболдо бир команда коргонууга өтүп алса, экинчиси гол киргизе албай кыйналат эмеспи, мында андай эмеспи? Мында дагы ошондой. Азыр мисалы үчүн, эгерде Тажикстан курама командасынын аты туруп кеткенде, биздин азыр Кыргызстандын курама командасын атып аткандарын байкасаңыздар, бир жакты карай атып атпайбы, нары жагын баары таза, ушул жакты карай атып атат да. Себеп дегенде, бир жак бетин таза, ачык коюп, баягы чабуулга өткөнүнө, мындайча айтканда, абдан жээкке жакындап келген чүкө, ал да жээкке чыкпай калды да, бир 20-30 сантиметр жетпей, жарым метр, 1 метрге жакын ушундай болуп чыкпай калган чүкө, муну кадамык дейт да. Ушундай муну чабуулчулар бар, атайын муну мындай кылып кадап түшөт, чүкөсү чыгып, томпою ичке түштү. Ичке түшкөн себеп деген, бул 40 сантиметрдин ичинде болуш керек да, ар бир чүкөгө байланып туруш керек. Ошондо муну черткенге отуруп чертет. Азыр мына экинчи номурда Майрамбек уулу Нурсултан деген ордочу чертип атат ушинтип. Бул тактикалык жүрүш, э? Демек, ушинтип бери бир аз чачып туруп, ал жактан четинен бирөөсүн атып туруп, анан ортого кирип келбедиби? Ортого кирип, анан ушинтип черте баштайт. Азыр мына кармап чертип атат, сабап чертүү дейт. Үч чүкөдөн нары карай чертиш керек да бир отурганда. Азыр чүкөсү чыкпай калды, үчүнчү чүкөсү. Азыр дагы мына алтынчы номурдагы Моңголдор Кубаныч деген, бул дагы чабуулчу, өзү сол колу менен ойнойт, абдан күчтүү оюнчу, көлдүн жигити. А бул курама командага ар кайсыл региондон келдиби же кайсыл команда Кыргызстан чемпионатын утса, ошол команда улуттук курама команда болдубу? Уткан команда курама команданы түптөйт да. Негизи уткан командадан төрт күчтүү оюнчуну алып, анан калган үчүнчү, экинчи орундан үч оюнчу, үчүнчү орундан бир оюнчу, ушундай күчтүү оюнчуларды алып, атайын топтоп эмеге чыгасың. Мына бул чертип атат азыр. Бул алтынчы номердеги оюнчу. Моңголдоров Кубанычбек деген жигит. Лидер оюнчулардын бири, э? Лидери, алдыңкы чертмекчи. Ушул колу келген убакта ушу бир отурганда бир 40-50 чүкөгө чейин чертет да. Ар бир мына чертип атканда мына 40 сантиметрдин ичинде туруш керек да чүкөсү. Четтеги чүкөлөрдү ушинтип кагып алат. Сологой анан сологой эмес оюнчулардын айырмасы болобу же ал эми көп деле? Командада баягы эгерде сол кол, оң кол болуп, эки күчтүү оюнчу болсо, абдан жакшы да. Себеп дегенде, бул экөө тең азыр Майрамбек уулу Нурсултан, Моңголдор Кубаныч деген ушу Бишкек шаарынын курама командасынын мүчөлөрү да, азыр Кыргызстандын курама командасын түптөп аткан ушул жигиттер да. Себеп дегенде, баягы чүкөлөр чачылып атканда бир жагы, оң жагы чачык болуп калса, сол колго ылайыктуу болуп калат да. Солго отурганда баягы тескери отуруп алып чертет да. Эгерде сол жагы туура эмес болуп калса, анда оң жагына отуруп алып тиги чертет. Ошондой кылып, тактика менен булар ойношот да абдан. Албетте, бул командалык оюн да. Анан мына ушул Кыргызстан курама командасын жанагы аты атаса куту сүйүнөт дейт, баарын тааныштырып койсок, биринчи номер менен. Биринчи, азыр мына биринчи номурда Сүйүнбеков Кубан, экинчи номурда, үчүнчү номурда Касмалиев Майрамбек, номуруна карап айтайын. Экинчи номурда Майрамбек уулу Нурсултан, төртүнчү номурдагы Искендеров Данияр деген жигит. Азыр бешинчи номурду атып атабы же азыр эс алууда го дейм. Айтып бериңиз аны. Эсенбек уулу Эркинбек. Алтынчы номурда Моңголдоров Кубанычбек деген жигит, жетинчи номурда Акматов Кадырбек, сегизинчи номурда Ашыралиев Кубан деген жигит. Азыр кайрадан Моңголдоров кадаган жатат, чүкөсү чыкпай калды көрүнөт, чыкпай калыптыр. Тиги жерге жакын, чийимге жакын барып, жарым метр, 1 метр жетпей жатып калыптыр. Мына ушул оюн Кырчында болуп атты. Кызыккандар өтө көп болдубу? Ар кайсыл өлкөдөн келгендер, жөн эле көрүүчү катары келгендер мисалы үчүн? Көрүүчүлөр көп болуп атты. Мына тегеректе айланада тургандардын көпчүлүгү эле, көрүп атасыздар го, мына туристтер жүрөт, Америка. Чехословакиядан, көп жактан келген кишилер, өзүбүздүн Кыргызстандан абдан көп болуп атат. Азыр биздин жаныбызда дагы, коңшу жерде дагы үчүнчү, төртүнчү орунга оюн болуп атат. Баягы ал жакта дагы көп кишилер, ушу тегеректеп тургандардын баары ушу көрүүчүлөр, абдан кызыгышып, карашып, оюнду көрүшүп атат. Бул Ордо оюнунда бир эле арена эмес, демек, мындан башка дагы ойной турган жер? Дагы бирөө бар. Эки эмени атайын биздин эмебиз ушинтип тигип жасап беришкен. Ошондо 2-сентябрда башталды Ордо жана тайпалык оюндар башталды. 2-сентябрь келүү күнү болду. 3-сентябрдан башталды да бул оюн. 3-сентябрда башталып, оюн башталды да. Канча күнгө? Ошондо 3-4 күнгө созулду. 6сында финалдык оюндар, ушул 6сы күнкү оюн, 6сындагы финалдык оюндар. Анда биз ушул Кыргызстан курама командасы финалга кантип чыккандыгын эсиңиздерге салып өтөлү. Кыргызстан бул Чехия, Монголия жана Россиянын Москва областынан келген ошол төрт команда менен бир болчу. Бул жакта байкасак, мына бир топ ири эсептер менен уткан көрүнүштөр бар экен. Мисалы үчүн, Чехияны 159-37 деген упай менен утуп кеткен. Ошондой эле андан кийин Монголия менен 66-2 жана Россиянын Москва областынан келген курама команданы 94-17 менен жеңип, жалпысынан чүкөнүн саны бул упай болуп дагы эсептелеби же мына 319? Чүкөнүн саны бул мындай эле жазылып турат да, упайы мына жети упай менен финалга чыкты да, биринчи орунду алды өзүнүн группасында жети упай менен. Утканга, мисалы үчүн, эки упай берилсе? Утканга эки упай, утулганга ноль. Анан кантип үч оюндан кийин жети упай болуп кетти да? Мунугу Монголия менен, үчүнчү Монголия менен ойногон команда 66-2 деп атпайбы. Мына жана айтып атпаймынбы, оюн башталганда ушу колу жүрүп кеткенде, оюн 15 мүнөт, 20 мүнөт, жарым саатка жетпей эле оюн бүтүп калат деп. Ошо бир эле ат калчап, аты турганда, азыркыдай болуп аты турганда, баарын тазалап алып кеткен да, 63 чүкөнү алып кетти. Анан ортодо хан калган, анан ханды дагы чертип кетти да. Анан Монголияга кайра салып берет. Салып бергенде Монголия жандыра албай калса, ошо менен үч упай берилет да. Бул жерде муну малактык деп коет да, баягы өзүнүн эмеси боюнча. Бул мына ушундай үч упай менен Кыргызстан, демек, жеңишке ээ болгон. Мындай учур башка убакта катталган жок э башка? Жок, башка командаларда болгон жок. Бир эле Кыргызстан менен ушу Монголиянын эмесинде болду да ушундай. Ошентип, демек, Кыргызстан курама командасы жети упай менен биринчи орунда чыкты финалга. Ал эми Тажикстан, булар Б тобунда Россия, Америка Кошмо Штаттары жана Казакстан менен. Россия, Свердловский область да бул. Ушулар менен өзүнчө бир подгруппа болушту да. Тажикстан Казакстанды артта калтырып койдубу? Тажикстан подгруппадан экөө, Казакстанды, Тажикстан утуп алды. Ошондо Тажикстан менен Казакстан, демек, 27-87. 85. 85-27 менен бүткөн экен да. Ал жакта кадимкидей эле айкашкан күрөш жүрүптүр э? Ооба, алар абдан ойношуп. Буга чейинки мына көчмөндөр оюндары азыр үчүнчү ирет өтүп атат да. Ошол биринчи көчмөндөр оюндарында 2014, экинчи көчмөндөр оюндарында финалга баарында Кыргызстан чыкты, туурабы? Андан башка дагы кайсы командалар чыкты эле? Анда деле ушул Казакстан, анан Россия, Тажикстан. Ушу Тажикстан ушу көчмөндөр болуп келгенден бери ушу үчүнчү орунду алып келип атат да. Ушу үчүнчү ирет үчүнчү орунду Тажикстан курама командасы алып атат. Бу да экинчи орунду алды да. Буга чейин эки жолу үчүнчү орунду алган. Катуу даярданып келишкен экен. Булар өзү абдан баягы биздин Тажикстандагы кыргыздар өздөрү, улуту баары кыргыз, бирок Тажикстандын жарандары да. Тажикстанда жаран, ошол жакта чоңойгон. Ошол жакта төрөлүп, ошол жакта ата бабасы менен ошол жакта жашаган. Россияда деле кыргыздар болсо керек арасында? Ооба, Россия курама командасында жалаң ушу биздин өзүбүздүн кыргыздар, Россиянын жарандары менен. Бирок менин кызыктырганым Америка Кошмо Штаттары менен чехиялыктар да. Алар кантип даярданышат, каякта даярданат, кантип келет? Сиздер менен тыгыз байланышта болуп турабы негизи ал жактын? Ооба, бул көчмөндөр башталганга чейин биз менен байланышып, атайын биз Чехияга ушу чүкөлөрдү, томпойлорду дайындап, Чехияга жиберип жибергенбиз да. Барып аткандардан ушу башка спорттун түрлөрү ушу тияка бияка чыгып атканда, ошолордун машыктыруучулары менен, ошолордун жетекчилери менен сүйлөшүп, ушундай ушундай дегендерге ушуларды алып барып жеткизип берип коюңуздар, суранып атат деп. Алар өздөрү ошол жактан ошол эмелерди алып алып даярданышып. Бул жака дагы келгенде Чехословакиянын командасы, Америка Кошмо Штаттарынын командасы эртерээк келишип, бир базар 5 күнгө чейин өздөрүнүн каражаттары менен келишип, атайын дайынданышып, бизди эметишип, баягы биздин баягы сбордо жүргөн жерибизге чейин барышып, биз дагы ушу көрүп алалы, дагы бир сыйра жакшылап үйрөнүп алалы деп. А интернеттен баягы техникаларын, тактикаларын баарын өздөрү кандай кылып эмес керек, эмне болгондо жыдыйт, баарын өздөрү үйрөнүшүп алып, анан атканды кандай кылып атыш керек, каякта карай атыш керек, баардык эмелерин, эрежелерин бүттүгүн бизден келип үйрөнүшүп, ушул саналуу эле күндөрдө бир үйрөнүп алды десек болот да ушул Чехословакиянын командасы. Бирок алар төртүнчү орунду алып калды өз тайпасында. Чехия ошондо төртүнчү орунду алдыбы? Үчүнчү орунду алды. Монголияны утуп алган турбайбы? Монголияны утуп алды Чехословакия. Монголияда бул улуттук оюндун түрү болуп эсептелеби же алар деле көчмөн эмеспи биз сыяктуу? Монголиядан келген ушул монгол жарандары менен биз менен ушу ордо ойноп аткан эмелер менен сүйлөшүп аттык. Аларда баягы ушу чүкө оюндары бар экен, башкача ойношот экен да. Баягы чүкө менен чүкөнү ойнойт экен, чүкөдөн алыс эмес экен да, негизи ойношот экен чүкөнү. Бирок ордо эмес, башкачараак. Башкачараак оюн ойношот экен. Бирок Россиянын эмеси менен, Россиянын Свердловский областы менен ушул Чехословакиянын эмеси бешинчи, алтынчы орунга ойношту да. Россиядан келген жалаң ушул Свердловский областтан келген, биздин Кыргызстандын эмелери, россиялык жаран да, ошолорду чехтер утуп алып, бешинчи орунга чыкты. Охо, ошондо алар, демек, Монголиядан өтүп кетти, Россиянын Свердлов областынан өттү. Бешинчи орунга абдан жылышы бар. Булардын дагы абдан эмеси таң калыштуусу, булар кетип атканда: «Биз ушул шаарга келебиз, сизди биз баягы жыйналып, антип мынтип, анан келгиче биз сиздерди күтөбүз, келгенден кийин бизге дагы чүкө, томпой бергиле», — деп атайын күтүп турушуп, кетпей келип, биздин федерация атайын алып барып берип, чүкө, томпойду алып кетишти да, дагы биз дайынданабыз деп кетишти. Азыр көчмөндөр оюндарынан сырткары дагы ордо боюнча кандай турнирлер өтүп турат? Көчмөндөр оюндарынан тышкары эл аралык «Алтын томпой» деген биздин кубогубуз бар, ушул өтүп турат. Быйыл мына көчмөндөргө карата биз өткүзө албай калдык. Эмки жылы буюрса, 2019-да муну өткүзөбүз. Буга ушул келип аткан мамлекеттерди чакырабыз, булар келишет. Эл аралык турнирибиз бар, абдан чоң турнир өткүзүп турабыз. Үчүнчү, төртүнчү жолу өтөт го эми өткүзсөк. Ушу көчмөндөр оюндарынын деми менен, ошонун ыргагы менен ордо деле кадимкидей кулачын жайып атат да, жаңы өлкөлөр кошулуп дегендей. Жаңы кетип, мына Монголия кошулду, быйыл Чехословакия кошулду, көп командалар уже кошула баштады да. Буюрса, эми акырындап акырындап отуруп, бул дагы жакшы деңгээлге жетет деген ойдобуз. Албетте, бул жаңы деңгээлге көтөрүлүш керек. Мисалы үчүн, азыр мына Кыргызстан 21 жолу атты, андан кийин кайра тажикстандыктар атып, кайра Кыргызстандыкына азыр өттү. Ооба, убакыт кайра убакыт кенен бул жерде, 2 саат. Ошо ортонун баары дагы 5-3кө калгыча атышат да, 5-3кө калганда гана оюн токтоп, хан деп коет, ушул хан чертет. Ханды чертип алган команда, кайсыл команда ханды чертип алса, оюн чүкөлөр кайра эсептелинип чыгып, ортого салынат дагы, кайра оюн улана берет. Ханды чертип алган команда оюнду баштайт да. Ошол баштайт. Оюнду баштайт. Ушу 2 сааттын ичинде канча жолу хан чертилсе, оюн жүрө берет ошондой болуп. Ортого 68 чүкө салынат, хан менен ушу 70 деп эсептелинет да, хан эки чүкөгө жүрөт деп коет. Ошо буюрса, ордону жаңы деңгээлге чыгарыш керек дегеним бул, албетте, эреже өзү баары сонун. Мисалы үчүн, азыр кимде канча упай бар экени экрандан чыгып турса, андан да жакшы болмок да. Менин түшүнүгүм боюнча, албетте, азыр Кыргызстан алдыда баратат упай жагынан. Ооба, Кыргызстан азыр алдыда. Мындай эстеп көрсөңүз, себеби сиз башкы машыктыруучу, ушул Кыргызстан курама командасынын ага машыктыруучусу, ушундай учурда канча айырма болуп атты эле мындай болжол менен? Азыр биринчи айлампада Кыргызстан 21 чүкө чыгарды, Тажикстан 11 чүкө чыгарышты. Азыр экинчи Экинчи айлампа башталды. келди, азыр оюн жүрүп атат. Биринчи Тажикстан курама командасы 11 чүкө чыгарып, өздөрүнүн оюнун жыйынтыктады да, биринчи айлампасын. Азыр мына Кыргызстан курама командасы атып атат. Ортого кирип алды. Бирок чыкпай калыптыр. Чыга албай калды. Бул биринчи номурда Сүйүнбеков Кубан деген Ысык Көл областынын жигити ортого байлана албай калды. Алтынчы номурдагы Моңголдор Кубаныч. Ошо Кыргызстандын өзүнүн ички турнирлеринде канча команда катышат? Кыргызстанда баягы республикалык деңгээлде, өзүнүн республикалык деңгээлде жети область, эки шаардын курама командалары. Курама команда болуп келишет? Э? Областтан өзүнчө бир курама команда болуп келишет. Бул жакта абдан оюн абдан курч мүнөздүү өтөт да. Негизи деген абдан катуу таймаш болот. Но көчмөндөрдүн алдында дагы көчмөндөргө тандоо, курама команданы тандоо эмесин өткүздүк да. Ошондо дагы абдан катуу, күчтүү оюн болду. Финалга биринчи, экинчи орунга эки тайпага эме, кыргыз Бишкек шаары менен Талас областынын курама командалары финалда ойношуп, Бишкек шаарынын курама командасы утуп алды да. Ошо менен көчмөндөрдүн эмесин түптөп, азыр Кыргызстандын курама командасын түптөп ошо азыр Майрамбек уулу Нурсултан деген чабуулчубуз чертмекчи, байлана албай калды. Булардын өзүнүн эмеси бар, күчтүү жактары бар да. Бирөө, мисалы үчүн, жанагы жакын ичине кирип туруп атып атпайбы, ошону кантип атат дедиңиз? Ортого түшүп чертет да, чертет. Кээ бирөөлөр ошондон күчтүү, а кээ бирөөлөр алыстан күчтүү, ошондой болобу же баары эле универсалдуу, бирдейби, ар тараптуу? Себеп дегенде, бул оюнда баягы командный оюн болуп атпайбы. Мындай алыста абдан тоскоол берет да, мындай ичке отура албай, жете албай, монтип отуруп, тизелеп отуруп чүкөнү алыш керек да. Ошого атайын атмакчылар болот да, чекедей чүкөлөрдү. Алар мерген сыяктуу. Мергенчилер чекедей чүкөлөрдү ошо жылдырып же чыгарып, ортого жакын жылдырат, жок кылат да. Просто барып бийди тартып келсең болот, кийин дагы чыккан сайын тизе беребиз да. Анан ошентип туруп, анан ортого бирөө кирип тазалап баштайт. Анан ортого кирип, баягы баардык жагынан азыр бир жагынан тоскоол болгон чүкө болсо, айтат: «Тигини ичине алып сал, мен отурганга тоскоол болуп атат», — деп көргөзүп айтып турабыз. Азыр Данияр деген жигитибиз тиги. Бул деле мындай көчмөндө эме сыяктуу да, көк бөрү сыяктуу. Мисалы үчүн, көчмөндөр оюндарындагы тайпалык оюндарга караганда, мисалы үчүн, бизде ушул Ак Кулат майданында командалар бири бирине ойногондо аябай жогорку деңгээлде өтөт да. Мында деле, демек, көчмөндөр оюндарындагы ушул мелдешке караганда Кыргызстандын ички чемпионаты жогорку деңгээлде өтөт окшойт, э? Кыргызстандын ички эмелери, себеп деген анда командалар абдан күчтүү баардыгы. Баары эле ушул курама команда ойноп аткандай ойнойт десем, мен жаңылышпайм. Баары ушундай эле ойношот, абдан күчтүү ата турган команда. Мына Кадамов менен кайра ичке түштү алтынчы номурдагы. Бул, демек, Кубаныч Моңолдоров. Кубаныч. Бул сол жагына отуруп алып туруп чертмекчи, чертет. Ар бир черткенде ушу 20 сантиметр, 40 сантиметрге байланып туруш керек да. Черткенде ушу чүкөдөн томпою алыстабаш керек. Черткен сайын ошого туура келип, жакын жакын барып туруш керек да. Мына муну азыр кармап чертип атат дагы, жыдып алды, ташты чертип алды да. Таш бар экен. Ушул аянт кандай болушу керек? Аянт атайын таптап, тегиздеп, анан кичине кумдан сээп, баягы жер батыраак жарылбай, жарылып кетпейт да. Ошо эми оюнга абдан ылайыктап жасаганбыз муну дагы. Атайын технологиясы деле жок, жөн эле мындай? Технологиясы бар атайын. Муну себеп дегенде, баягы эми постоянный ордо кыла турган болсок, муну эметип, алдына жерди казып, алдына аки таштан таштап, себеп чөп өсүп кетпесин деп, анан кайра үстүнө таштан таштап, анан кийин отсевтеп, кумдан таштап, аралаштырып, анан топурак, анан кийин эң основнойуна келгенде 80, 90, 80% же 70% топурак, 30% кум кылып туруп, аралаштырып туруп, анан жерди тегиздеп туруп, анан таптатып. Азыр Ашыралиев Кубан деген, бул дагы чабуулчу, чертмекчи, мындайча айтканда, баягы отуруп азыр чертип атат. Сиз айткандай, мына бирөөсү сологой, бирөөсү оң болсо, мына бул азыр бери жагынан туруп алып. Бери жагынан отуруп алып чертип атат. Мына четтеги чүкөлөрдү ушинтип кагып алат. Кагып алганда дагы бир чүкө чертип туруп, анан кийин бир чүкө черткенден кийин кагыш керек да. Мунун өзүнүн эрежеси бар да. Айтсаңыз ошолор тууралуу. Кандай дейсиз, бир чүкөнү чертип туруп, ичке андан кийин түшкөндөн кийин, бир чүкө черткенден кийин өйдө туруш керек да. Өйдө туруп, анан кайра отуруп, анан кийин сабаса болот да. Бир отуруп алып, 10-15, колуң жеткенге чейин чертсең болот турбай. Азыр бул эмнени ченеп атат бул жерде? Азыр бул кайра аркага жеткенге, көрдүңүзбү, аркага жете аламбы деп. Азыр үстүнө өтүп кетейин деп атат. Мынакей, үстүнө өтүп кетти, өзүнө ылайыктап атат да. Азыр үстү жагына өтүп барып, анан чертейин деп атат. Кийин кайра ушул сол жакта үч чүкө калбады, ошол жака келе аламбы деп жана ошону карап карады да, э? Азыр мынакей, бул жака келди. Азыр мына четтей чүкөнү, мына бир чүкө чертип албадыбы. Азыр ханды, калыс, ортодо калыс ханды карап атат, хан жылып кеткен жокпу деп. Жок, жылган жок. Ал жылып кетпеш керекпи? Жылып кетсе, ошол хандын жанынан чүкө черткенге болбойт да. Хан менен тетиги ортодо бдмк деп коебуз, бдмктан чүкө өтпөш керек, кол да өтпөш керек, томпой да өтпөш керек да. Анын ичинде кичинекей эме тегерекче барбы, айлампа барбы анын? Жок, жанагы эле ал дагы желекче турбайбы, эме, сары жип көрүнүп турбайбы. Ооба. Буну бул бдмк деп коебуз да. А бдмктын жанында хан, анан хандын айланасында могу чүкөлөрдү желдеттери кылып түзүп атпайлыбы. Бул баягы ушундай, баягы биздин. Ошого токтолсоңуз, негизи ордонун келип чыгышыбы же мындай кыскачачы. Эми бул бизде баягы тарыхта айтылат, Манаста деле айтылат го. Баягы Манас өзүнүн жигиттери менен жоого аттанаарда ушул ордо ойноп, кеңеш куруп алып эметкен. Муну баягы мындай карап турсаңыз деле, баягы тиги чийгенди чеп деп коюп, анан ортосундагы баягы ханы менен жигиттерин, желдеттерин тизип коюп, анан сырттан чабуул койгон сыяктуу болуп атпайбы. Муну кадимкидей бир аскердик жактан, жоокердик өзүнчө. Тактика сыяктуу болуп атат да бул. Анан жээкке келип калган тигилердин, баягы тыңчылар жээкке келип калса, ошону өлтүрүп, ичке кирип барып, ичтен чертип, болбосо сырттан атып өлтүрүп, ушундай сыяктуу болуп атат да бул немеси. Жана азыр, демек, 21 жолу ат элек азыр, э? Үч. Аны кимдер карап турат? Тигин отурган ортодо жерде калыс отуруп жасап атпайбы тигине деп. Саны канча ошо калыстардын? Үч калыс турат азыр ар бир оюнда. Ар бир оюнда эки калыс эки жагында турат, бир калыс ортодо жазып турат тигерде жерде отуруп, столдо отуруп, ар бир оюнчунун атканын, чыгарган чүкөсүн белги коюп. Эки четтен эки калыс карап турат оюндун жүрүшүн, жыдыганда жыдытып. Азыр дээрлик соңуна жакындап калды окшойт, э, эки. Кыргызстандын оюнчулары атып бүттү. Эми Тажикстан курама командасы баштаган жатат азыр оюнду. Эми ушул Тажикстан оюнчуларын да бир атап өтсөк да. Биринчи номурдагы капитан командасы Абдуллаев Сулайман деген жигит экен. Мына азыр Абдуллаев Сулайман. Булар абдан аткычтар болот экен да. Ушул биримдеп турган чүкөлөр, булар чертпейт экен, жалаң эле атышат да. Четтеги чүкөлөрдү булар абдан мергенчи болушат экен. Булар, демек, өздөрүндө ошентип ойносо керек, э? Өздөрүндө ушундай оюн ойнойт экен, только атышып ойношот экен да. Булар аткан сайын кур кетпейт да, бир оюнда бир чүкөнү жок дегенде чыгарат. Экинчи номурда Алиев Азизбек деген жигит экен, Эсенгелди уулу Айбек деген экен үчүнчү номурда. Төртүнчү орунда, төртүнчү номурда Алиев Мухамбет дейт экен. Бешинчи номурда Жусупалиев Бекташ деген экен. Алтынчы номурда Мамадали Маманиязов Алмаз деген экен. Жетинчи номурда Жоошбаев Маманур экен. Сегизинчи номурда Рахматуллаев Улан деген жигит экен. Булардын машыктыруучусу өздөрүнөн келген машыктыруучубу же? Жок, өздөрүнөн келген. Булардын машыктыруучусу. Жок, менин түшүнүгүм боюнча мындай экен да: булар өздөрүндө жакшы ойнойт, чыныгы аткычтар, а бирок тактикалык жактан алсызыраак окшойт деген ой келип атат да. Булар деле мындай экен да, баягы күчтүү команда Кыргызстанда. Негизинен булар уже көп жылдан бери Кыргызстан командасы менен баягы беттешип атпайбы. Алтын томпойго да келишет, 2014 көчмөндөргө да келишкен. Мына булардын баягы өздөрүнүн б тайпасында ойногондо, подгруппада, мына Казакстан менен ойногон жерлерин деле карасаңыз, мына жерде 63, 85 очко чыгарышкан да. Абдан күчтүү ойношкон булар. Азыр мына Кыргызстандын командасы баягы кичине күчтүүрөөк болуп, баягы ортодо чүкө көбүн чыгарып кетип, баягы чүкө бириндей аз калбады. Ошого карата булар дагы кичине кыйналып неметишип атат да. Болбосо булардын аты туруп кетип баштаганда, булар деле кыйынчылык жаратмак экен бизге. Демек, чындап эле алар биринчи баштап калса, бир топ эле. Бир топ эле кыйынчылык жаратмак экен. Ошондо бул оюн түздөн түз ошол аттын туруп калганына көз каранды болуп калабы ошондо? Эгерде абдан эки күчтүү команда болсо, ушул аттын турушуна көз каранды болуп Ошол таасир берет экен. Ошол таасир берет. Кээде болот ушундай эмелер. Баягы өзүбүздө, Кыргызстанда ойноп атканда, ушу күчтүү команда аты туруп кеткенде дагы немеси ушу хандан келип жандырып кеткендери болот да. Ханды чыгарып, бирден оюн атып калышат да. Бирден оюн атканда тигилердин уже 30, 33, 34 чүкө запаста салынбайт да, столдун үстүндө калат, калыстын жанында. Ошо 35 эле чүкө салынып, ошо 35 чүкө менен бир хан менен бир эки чүкө хандын жанында жолдошу менен салынат. Ошо 37 чүкө менен эле кайра оюнду убакыт 2 сааттын ичинде кайра жандырып, кайра айлантып кетишет да. Ооба, анткени ошол хан аркылуу кийинки оюнду өздөрү баштап кетет. Өздөрү баштап кетип, баягы оюнду кайра түздөп кетет да. Демек, баары бир күчтүү болсо, иш жүзүндө мына ошол өзүнүн күчтүүлүгүн көрсөтсө, баары болот. Ооба, кайра ошондой баштап кетет. 2014-жылы эки кыргызстандык команда финалга чыккан, биринчи жана экинчиси. Ордодо ошондой. Анда канча команда эле жалпысынан? Анда менимче алты команда болсо керек эле. Алты команда, ооба, алты команда болсо. Тажикстан, Казакстан, Америка Кошмо Штаты келген, менимче, Россия келди бекен? Россиянын субъектилери болсо керек эле. Субъектилери келсе керек. Ушу алты команда келген да анда дагы. А 2 жыл мурдасындачы, 2016? 2016да бир эле Кыргызстандан бир эле курама команда чыккан. Ошондо Казакстан чыкты беле финалга 2 жыл мурда? Жок, анда да Тажикстан менен, ушу Тажикстан, Кыргызстан, Россиянын Московский, Свердловский области чыккан да. Казакстан эмне анчалык алсыз ордодо? Аларда улуттук оюн, аларда деле улуттук оюн да, ордо же? Жок, Казакстанда ушу асык оюндары деп ойношот алар дагычы, бирок оюну башкача да алардыкы. Биздики болду. Казакстандыкы ушу асык оюндары деген өздөрүнүн оюндары бар, атайын федерациясы бар. Алар да ушу бизди мелдештерине чакырып турат. Алардыкы баягы чүкөлөрдү эле ойношот да, чүкө менен чүкөнү атып эле ойношот. Анда ушул биздин ордонун эрежелерин ким иштеп чыкты эле? Бул башынан эле ушундай эреже менен келген эмес да, өзгөрүүлөр болду да, мисалы үчүн. Ооба, бул өзгөрүү болду, абдан өзгөрүүлөр көп эле болду. Себеп дегенде, бул баягы ордо федерациясы түзүлүп, атайын баардык ушу биздин жети область, эки шаардын командалары ойноп жүрүшкөн деп атпаймынбы. Ошол жерден ар бир команданын баягы ойноо башка, кээ бир областтарда башкача ойнойт да. Ооба. Анан ошолордун баарынан келип туруп, бир жыйынтыкка келип, баягы кереги жокторун, өтө баягы эмелерин алып салып, баягы элге түшүнүктүү, жакшы, жеткиликтүү кылып, баарын калтырып туруп, атайын ушул эмени, эрежени иштеп чыгып, атайын мунун китебин да чыгарып, ушул эреже менен ойнолуп келатканына 15 15 жыл. жылдай болуп калды да. Ушул эрежеге баары токтолуп, азыр элдин баары ушул эреже менен ойнойт да, ордо ойногон ордочуларыбыз. Кыргызстандын баардык регионунда даярданганда дагы ушул орток бир эреже менен. Бир эреже менен, ордо федерациясынын атайын иштелип чыккан эреже менен ойношот. Эми Туркияда болот, мисалы үчүн, кийинки төртүнчү көчмөндөр оюндарычы. Анан алар азырынча келип, кызыгып, сурап, деме кылганы барбы же? Жок. Азырынча тынч эле? Ал жагынан кабарым жок, ал жагынан азырынча жок. Ошондо бул жерде чабуулчу же коргоочу деп бөлүнбөйт, мисалы үчүн, кантип оюнчулар? Атмакчы, чертмекчи. Чертмекчи. Аткычтары деп коебуз. Аткычтарыбыз баягы топту жайып, жээкти алыстап, абдан тоскоол болгон чүкөлөрдү атып жылдырып, эметип берет. А чертмекчилерибиз ушу жээкке жакын келген кадамык деп коебуз же болбосо тоормак деп коебуз. Тооруп да ичке түшсө болот, кадап ичке түшүп, ошону ичтен чүкөлөрдү чертет да. Атмакчыларыбыз ошолорго шарт түзүп берет. Ошо кимдер атмакчы биздин курама командада? Бул жерде азыр атмакчы Сүйүнбеков Кубан, Касмалиев Майрамбек, Искендеров Данияр, Эсенбек уулу Эркинбек, Акматов Кадырбек. Булар жалаң ушу бизге шарт түзүп берген биздин атмакчыларыбыз. Бул жерде Майрамбек уулу Нурсултан, Моңголдоров Кубаныч, Ашыралиев Кубан деген үч жанагындай катуу чертмекчилерибиз бар. Булар ушул бир отуруп, колу келген убакта бир отурганда ушул 40-50 чүкөнү бир эле отуруп чертип салат да. Жалпысынан канча чүкө болот дедиңиз? 68. 68, э? 68 чүкө салынат. Ошол көп чүкөнү чыгаргандын эмненин негизинде? Кол күчтүү болуш керекпи же булар, жана айтып атпайсызбы, мисалы үчүн, бир 40-50нү чыгарып салат депчи, эмне үчүн 68-ди чыгара албайт дегендей же чачылып кетет дейсизби? Баягы чертип атканда кээ бирде эки чүкө, үч чүкө жанаша жатып калат да. Анан ошол убакта черткенде кээ бир убакта үчөө тең чыгып кетет, кээ бир убакта экөө чыгып, бирөө оңтойсуз жерге барып жатып калат да, алысыраак барып, баягы өзүңө да тоскоол болот, айланып да кете албайсың. Анан ошол убакта эмелер, эми булар баягы бош жаткан чүкөлөр да, ошо черткенде тийип, бири бирине кагышып тиет, алыстап кетет. Ошондон үчүн баягы Ошон үчүн. баарын бир чертип кеткенге кээде мүмкүнчүлүк болбой калат да. Негизи рекорд канча? Мисалы үчүн, эң көп чүкө чыгарды деген учурлар ушул? Эң көп чүкө чыгарды деген азыр мына Моңголдоров Кубаныч, анан мына Майрамбек уулу Нурсултан деп, ушу Таласта ушундай атайын ушун жабык аянтчанын ачылышы болуп, чоң церемония өткөн да, турнир. Ошол жерден бир отурганда 56 чүкө чертиптир Моңголдоров Кубаныч деген, 52 чүкөнү Майрамбек уулу Нурсултан деген. Экөө Бишкек шаарынын командасы болуп барып, ошол жерден барып, ачылышында ушу биринчи кубокду утуп келгенбиз да. Ошо бир эле оюнда, э? Бир оюнда бирөө 56-ны чертти, бирөө 52-ни чертти да. Бирөө кийинки оюнда чертти, бирөө экөө эки башка оюнда чертти. Ошол оюн аябай кызыктуу болгон экен. Абдан демек, э? кызыктуу болуп, ал жерден дагы элдин ушунчалык көптүгү, айыл жергесинде болгондуктан, жанагындай спорт залда эл батпайт, киши мынтип атканга басып жүргөнгө жер жок да. Абдан кыпчылып жүрүп, абдан чоң катуу оюн болгон ал жерде. Ал жакта жабык жерде ачылды беле ушундай аянт? Жабык, атайын жабык кылып ачышкан өздөрүнчө, ошо айылдын жигиттери өздөрү баягы эме кылышып. Демек, Талас облусунун курама командасы ошол жакта даярданат, э алар? Ошол жерде даярданышат. Ар бир региондо, баардык жерде барбы, ар бир облустта ушундай жайлар? Бар. Ош областында бар, Өзгөн районунда, ошол Өзгөн районунда атайын Жапар деген аксакал киши өзүнүн демилгеси менен ушундай оюнду өзү демилгелеп, өзүнүн күчүн жумшап, ушу элдин баарын үндөп, айыл өкмөтү, кээ бир кишилер жардам берип, ушундай өзү жакшынакай кылып салып алган. Салганда ошол жердин ачылышын, ошол жерге оюндар өтүп турат. А бул жердеги, мына Кырчындагы, бул эми убактылуу эле да. Мисалы үчүн, 2 жылда бир келип ойноп, кайра кетип калгандан кийин, мунун жана астында сиз айткандай атайын даярдалган, жанагы акитаж коюлган нерселер жок, э, бул Жок. жерде? Бул атайын эметкен эмеспиз да. Бул себеп дегенде, биз баягы кеткенден кийин кайра эле эмки жылы жаз алды менен бул жерге чөп өсүп чыгыш керек. Бул жерге кайра эле чөп өсүп чыгат. Муну биз дагы 2012 дагы, 14 дагы жасаганбыз да, ушул жакта оюн болот деп. Себеби ал жерге болбой, ал жылы абдан жамгыр, ушунчалык аба ырайынын катаал болуп, сел жүрүп, оюн болбой калган. Биз бирок жерди жасаганбыз да, ушул эле жерди. Быйыл келсек, бул жерге чөп өсүп, билинбей калган да. Анан кайра эле ошол жерди жасап, неметип койдук да. Бул 2 жылда, бир жылдан кийин эле кайра эле чөп өсүп кетет да. Бул жер бузулбайт, жердин эмеси, жайлоонун эмеси бузулбайт да. Өтө жакшы. Булар абдан аткычтар, ушинтип бирден экен чүкөлөрдү атат. Ортого беш чүкө калды. Муну ордо кулак деп коебуз. Ордо кулакка беш чүкө калат. Муну ханды чертип алган команда үч чүкөнү алат, хан черте албай калган команда эки чүкөнү алат да. Бул жерден ошо беш чүкөнүн экөөнүн бөлүшү, беш, үч, эки кылып бөлүп алышат. Кайра айтсаңыз, мына азыр беш чүкө калган болчу, аны Беш чүкөнү калыс алды, калыста болот ал. Азыр ханды ким чертип алса, үч чүкөнү алат хан менен кошуп. Ошондо беш, үч оюн толук алды деп эсептелет да. Беш чүкө үч оюн деп эсептелинет бул жердечи, а эки чүкө бир оюн. Тиги бир оюн алат, булар эме кылат. Чыкпай калды. Экинчи номурдагы Линиядан чыгып кетиш керекпи? Алиев деген чертип атат ханды, тажикстандык. Бизден сегизинчи номурда Ашыралиев Кубан деген хан чертип атат. Азыр хан. Биз хан деп бул жерден азыр жакшы көрүнбөй атпайбы, 1 тыйындык салынат союздун убагында, 1 тыйындык. Кыйын окшойт чыгарган. Чыгарган абдан кыйын, көзгө көрүнбөй атпайбы, мына кичинекей эле, жалпак, анакей кичине агарып түштү го, ошондой эле кичинекей нерсе. Ушуну чертип чыгыш керек да. Ушу экөөнүн бирөө чыгарыш керекпи же булар ата албай калса алмашабы, оюнчулар алмашса болобу? Кааласа алмашса болот, чертмекчилер атайын хан черткичтер. Жылбай койду го. Кичине. Мунун эми негизги, ушул ханды чыгарганын негизги мотивациясы кийинки. Ооба, эми көрүндү, кийинки оюнду баштайт да муну чыгарган команда. Ошону азыр кимиси чыгарып алса, ошол команда оюнду баштайт. Чийимге жакын келип. Аз аз жетпей калыптыр. Бул чүкөлөрдүн өздөрүнүн салмагы барбы жана өздөрү атып аткан эмечи, томпой дейби, эмне дейбиз? Мунун салмагы бар эми, бул эми абдан оору жакшы да, мындай 150, 200 грамм, 300 граммга чейин. Ар ким өзүнүкүн алып жүрөбү же баарында? Ар ким өзүнүкүн алып жүрөт, ар ким өзүнө ылайыктуу, өзүнө колуна туура келген алып жүрөт. Эң кызыктуу жери мына ушул жер экен да, жанагы ханды чыгарганчы. Жакындатып, мына чыкты окшойт. Жок, чыгара албайм. Кетти. Давайте, Кыргызстан замена. Азыр алмашып атат мынакей. Булар атайын машыгабы мындай физикалык жактан же буга көп деле анын эмеси жокпу? Жок, абдан машыгат. Мына көчмөндөрдүн алдында биз ушу 12 күн атайын окуу машыгуу эмеде болдук да, машыгууда болдук. Ошо Чолпон Ата Бостериде атайын ошол жерде 12 күн тынбай машыктык да. Хан чертип аттык, чүкөлөрдү чертип атып, ар бир ыкмасына, баардык нерсеге атайын ошо окуу машыгуудан өтүп, даярдыктардан өттүк да. Жок, ал бир, андан сырткары, мисалы үчүн, булардын манжалары күчтүү болуш керекпи? Атайын эмелер бар, испандар деп коебуз го, ошондойлор менен дайым ушинтип машыгып турушат. Колдун күчү абдан керек да буга, эки манжанын эле күчү менен ойношот да. Муну карап турсаңыз, эки эле эме. Сөймөй менен эле баш бармак. Баш бармак абдан, ушул экөөгө көп күч керек да. Анткени мына булар азыр бир нече убактан бери атып атат, колдору ооруп калды болуш керек дейм да, ошон үчүн алмашып ойногонго. Булар абдан көнүп. Ооба, көнүшкөн да, жетигип көнүп. Тажикстан курама командасы кайрадан чертип атат азыр. Жок, чыкпай калды. Бул ыкмасы барбы, кандай ыкмалар колдонуп атат азыр булар ушул чыгарганда? Чыгарган атайын мунун даана кырына тийиш керек го дейм. Дал кырына тийип учуп кетиш керек да, тиги тоңголонуп кетиш керек да. Мына жалпагынан кетсе чыкпай калат, доңголонуп кетиш керек да хан. Кайра канча убакытка созулган учурлар болот мына ушундай? Мындайды 15-20 мүнөткө чейин четкен убактар болот кээде. Жердин эмеси, шарттары катаал болуп калат да кээде, мындай бош жер болуп. Көрүндүбү? Азыр бул көчмөндө ойноп, чоң оюн болуп эметип аткан баарында эме бар да, ичинде баягы сүр болуп атат, элдин толкундоо болуп атат. Бир жагы ошондой, бирок мен могу аянтка бир аз шегим бар да. Ушул мүмкүн жана сиз айткандай Таласта ачылды деп, анан Өзгөндө бар жана Бишкекте да бар да, ал жактарда мынчалык татаал болбосо керек дедим да. Баягыта оңоюраак чыгабы мына ушул хандар же ал жакта деле? Ал жактан эми кээде үч, төрт, беш, алты черткен убакыт, кээде ушу оюндун ичинде жүрүп аткан убакта эле, оюндун учурунда эле чертип кеткен убакыттар болот, кездешет. Анда деле атса боло береби негизи? Анда да чертсе болот. Ханды чертерде бир чүкө чертип туруп, өйдө туруп, анан бутту кыймылдатпай туруп чертишиң керек да, бир отурган боюнча ханды ошол боюнча чертилет да хан. Эгерде ал жерден ханды оюнда мындай көп анча черте бербейт да, себеп дегенде оюндан чертип берсе, ушу жээкке 1 метр, жарым метр барып жээкке жакындап туруп калса, Ортодогу мынау бдмк деп коебуз, ошо бдмк менен экөөнүн ортосунан нары карай чүкө да черте албайт. Ооба. Отуруп туруп томпойду ала албайт. Ошо экөө линияны карап, түздө ошол жерден кол да киргизгенге болбойт, томпойду алганга болбой калат да. Ошон үчүн ханды артка да ата албайсың. Ханды ушу тушма туш гана атасың. Тияка барса, тияка атышың керек, тияка барса, бияка атышың керек да. Ошо ортодон түз атышың керек. Ушундай немеси бар да. Тооруганга да болбойт, а отуруп чертсе болот ханды. Ошон үчүн ханга чүкөлөр азаймайынча, өздөрү, наоборот, тескерисинче тийбегенге аракет. Ханга, хан ушу атып аткан убакта кээде оюна жылып кетет да, жарым метр, 1 метрге чейин жылып кетет. Ошол убакта дагы кичине адам көбүрөөк тоскоол болот да, ортодон эмете албай, черте албай кыйналып. Демек, хан жылып кеткен оюн оорураак оюн болот экен да, э? Оор оюн болот да. Абдан 1-2 метр, 3 метр жылып кетсе, абдан оор оюн болот. Кайрадан алмашып чыгышты. Азыр бизден Кубанычбек Монголдоров чыкты. Кубанычбек Монголдоров кайра өзү чыкты. Жакында барды. Тажикстандыкка алмашкан жок, э, башынан же? Алмашты. Жана экинчи номурда чертти эле, азыр сегизинчи номурда чертип атат. Улан. Улан Рахматуллаев. Дагы чыкпай калды. Канча келди? Аз калды. Дагы аз калды, ушу 1 метрдей калды. Чындыгында, сиз айткандай, жанагындай тегеренип кете турган болсо, анда чыгып кетет экен, э. Жалпагынан 1 тыйындык, э? 1 тыйындык, союздун убагындагы 1 тыйындык. Бул расмий эрежеге кирип калганбы же буяка 5 тыйындык, 10 тыйындык салып Жок. салып койсо болобу? Атайын эмеде жасап атканда, эреже жасап атканда, мурдатан ушу союздун 1 тыйындыгын колдончук да, колдончу да бизге чейин деле. Анан колдонуп келген экен да. Анан хан деп баягы каалайдан деле кыркып алып салган. Анан бул кичине абдан тегиз, аккуратный, заводдон жасалган да 1 тыйындык. Муну оңой менен таба да албайбыз азыр издеп. Бул жанагы союздун убагындагы 1 тыйындык да, э? 1 копейка деп 1 жазылып копейка. турат. Ошондойду атайын барып сатып алабыз базардан. Кээ бир жерге барсаң, 30 сомдон сатат бирөөнү. Анан бир 10-15ти сатып алып, анан келип запастап коюп, анан ушу менен биз оюндарды өткөзөбүз да. Эми бул биздин өзүбүздүн 10 тыйындыктарыбыз бар, ошолорду да кийинки кезде ошолорду да пайдалана баштадык да. Өзүбүздүн кыргыздын 10 тыйындары, ал кичине толугураак, мындай, анан кичине калыңыраак да, черткенге оңой. Азыр анан ушу бизге черткенге кичине баягы неме болсун деп, ушундай атайын салганбыз да. Демек, чыныгы сыноо азыр буларга ушул ханды чыгаруу болот. Ханды чыгарып кетиш керек азыр. Эгерде Кыргызстан чыгарып кетсе эле, анда демек, кийинки оюнда деле дагы өтө оюн жакшы баштайт да. Все, Кыргызстан замена. Эгерде такыр чыкпай калса, анда эрежеде кандай жазылган, чыгара албай койсо? Эгерде 2 сааттын ичинде ушу чертип чыгара албай калса, ошо чыгарылган тигиде чүкөлөрдүн эсеби менен эле оюн жыйынтыкталат, убакыт бүтүп калса. Бирок андай болбойт го азыр бир. Жок, ооба, түшүндүм. Демек, эгерде чыкпай калса, буга чейин булар 68 ташты бөлүп алышты да, ошол боюнча. Ошол боюнча оюн жыйынтыктала берет да. Эмне үчүн ошол 68 чүкө деп чечилген да? Бул ушул жактары кандай, эреже? Бул кандай түзүлдү эле? Мындай, бул негизи мурда тогуздан ойночук, тогуз оюнчу, бирөө алмаштыруучу оюнчу, 10 киши ойночу. Тогуз болгондо 88 чүкө салынчу да. Анан баягы тияка, бул жака командаларды алып жүргөнгө баягы финанс жетишпестиги да, каражаттын аздыгы. Ошон үчүн баягы кишинин санын азайтып, эметкенде, баягы тозуп алган жакта эле эки кишиден азайганда эле бир 20га жакын киши азаят экен да. Ошондой болуп биз азайтып, баягы ушуга келтиргенбиз да оюнду. Себеп дегенде, баягы оюн улам улам тогуз киши аткып атканда абдан убакыт да көп кетет, көпкө чейин созулат. Анан чыгара чертти, чыгара чертти. Азыр ким чыгарды бул жерде? Монголдор чыгарды окшойт, э? Жок, Ашырали Кубан чыгып чыкты. Ашырали Кубан ханды чертип чыкты. Убакыт жүрүп атат. 1 саат 13 мүнөт өтүп 1 кетти. саат 13 Ошондо мүнөт өтүптүр азыр. Жок, Ошол эле учурда, демек, дагы бир кайчы суроо бар да: 9дан 8ге түшүптүр, келечекте беш оюнчу калышы мүмкүнбү же андай эмеспи? Жок, ушуга келип токтодук го. Себеп дегенде, беш оюнчу болгондо ортого деген анда беш оюнчуга 25 очко, 48 эле очко салынып калат да. Ар бир кишинин санына, бир кишиге канча очко? 5 очко. 5 очко салынат, 5 очко толук оюн деп коет да. Азыр мына Тажикстан курама командасы 22 очко алыптыр, Кыргызстан 46 очко алды биринчи эмеде, кам чертүүгө чейин. Азыр мына 22 очко менен булар энди азыраак оюн атат да, бир жети, баягыдай 21 оюн эмес, бир 14, 15 эле оюн атып калат да, оюну кыскарат да булар. Ушул очконун санына карап туруп кийинки Оюну кыскара берет. Эметкенде ар бир кишиге үчтөн очко коюлуп, бирден толук атыш берилет да. Ошентип оюндары кыскарыла берет да булар. Ооба, бул демек, ошол башында кимдин очкосу туруп кетсе, ошол аябай эле маанилүү экен, болбой эле, э? Ошол маанилүү да. Мына азыр мына топ атты, эки эле гол атты. Булардын дагы 19 атышы бар, 19 мүмкүнчүлүгү бар да. Ошону кантип эсептеп чыгат? Мисалы үчүн, булардыкы, Кыргызстан курама командасыныкы азыр 21ден азайган жок, э? Алар 20 же көбөйгөн жок? Көбөйбөйт, 21 гол эле ата берет да. Көбөйгөн очкосун терге эме кылып коюла берет, өзүнүн эсебинде, тигилердин эсебинде тура берет 21 ашык очкосучу. Эгерде азыр Тажикстан курама командасы мына бул оюнда биздики азыраак очко алып, Тажикстан командасы көбүрөөк очко алып кетсе, жана калган очкосу бар эмеспи, ошодон чыгарган очкосу менен Кыргызстан кошуп туруп, баягы оюну толуктоп алмак да. Ал очко тура берет да өзүнүн эсебинде. Бул жерге азыр 68 очко эмес, азыраак очко салынды да. Кийинки оюнга 33, 55 очко салынды да. Эмне үчүн? Себеп дегенде, бул жерде биздики 35 очко салыш керек да, булардын 22 эле очкосу бар да. Ооба. 13 очкосун биз кыйып алдык да. 13 очко бизде калат, а бизде хандыбызда бар да 13 очко. Анан хандын эки очкосун да кошо беребиз бияка, 15 очко бизде турат да азыр запасыбызда. Азыр уже ичке түштү. Демек, алар мындайча айтканда, болгон байлыгын салды, аларда 22 эле очкосу бар. Очкосу калды, а бизде артык баш очкобуз бар. Ошол биздин эмебиз да, запасыбыз мындайча айтканда. Азыр капитан командасы Касмалиев Майрамбек деген Кыргызстан капитан командасы ичке түштү азыр ушул жерде. Ушул оюнчу тууралуу айтып өтсөңүз да, кандай? Анан мына жерде отуруп, мындай кылып бутту кыймылдатпай туруп, колдун немеси менен жетип алыш керек да очкону, томпойду алган. Эми мына эми оңтойлуу, оңой болуп калды азыр. Мына азыр отуруп алып, азыр чертет. Азыр бул азыр топ очко черткен турат менимче. Жок, бир очкону чертет экен. Топ очко чертеди да, жок, черте албай калды. Көп очко черткенде дагы бутту кыймылдатпай чертиш керек да, ханды, топту черткенде. Эки бут тең кыймылдабаш керекпи? Эки бут тең көчпөшүң керек. Бир жолу томпойду алган боюнча туруп отуруп чертишиң керек да. Азыр кайра экинчи номурдагы кайра ичке түштү, Нурсултан деген. Бул азыр оңтойлук жагына отурат. Эмне үчүн топ очколор чачпай атат? Азыр чачайын деп атат, мынакей азыр чертет. Мынакей тизесин кыймылдаткан жок, мына чертти. Үч очко чыкты бир черткенде. Булар азыр орто эсеп менен канча жаштагы оюнчулар, ушул улуттук курама командадагылар? 95-жылкы. Бул Нурсултан Майрамбек уулу, э? 95-жылы төрөлгөн. Бул качантан бери ойноп жүрөт, сиз билгенден? Мен Бишкек шаарынын курама командасында бул экинчи жылы ойноп атат. Ага чейин Талас областынын командасында ойногон, кийин Бишкекке көчүп келип, бул жака келгенден кийин Бишкек шаарынын курама командасында ойноп калды. Демек, кичинекейинен эле ойноп жүргөн да негизинен? Кичинекейинен ойноп жүргөн да. Кармап атат, сабап чертти деп коет, чыгып атат. Жок, чыкпай калыптыр. Билинбеген менен 6 метр оңой менен. Алыс, алыс. Мына атмакчылар чекедеги чүкөлөрдү атайын жок кылып атат. А байге фонду кандай эле, ордого кандай байгелер колдондо? Байге фонду ордого 950 000 да эми. Жалпысынан? Жалпы. Демек, бул жакта сегизинчи орундан биринчи орунга чейин баары бөлүндү? Биринчи, экинчи, үчүнчү орунга эле, байгелүү орун алгандарга эле. Жок, бирок оюндар болду, бешинчи орун үчүн? Оюндар болду, оюндар болду. Баягы өздөрүнүн командалар, баягы жаңы үйрөнгөн командалар бар, баягы мурда ойноп жүргөн командалар баягы бири биринин күчтөрүн сынап, ойнойлу, ойноп көрөбүз деп ойношту да. Мындай бул жерде атат, мынакей, Монголия менен АКШ жетинчи, сегизинчи орунга ойношту, АКШ командасы утуп алды. Россия менен бешинчи, алтынчы орунга Россия менен Чехословакия ойношту, Свердловский область менен. Баягы ойноп көрөлү деп абдан кызыгышып ойношту да булар. Монголдор кубаныч. Ооба, сонун атып атат. Ушул Америка Кошмо Штаттарында алар бул жактан кетти, мына турнирге катышып, өздөрүндө барып алар ойноп турабы? Ал жакта федерация барбы Америкада же? Федерация жок, федерация биздин ушу Казакстанда бар, эми түзүлүп атат да. Казакстан эл аралык кылып түзүп атабыз да. Тажикстан командасы уже түзөбүз деп эметишип атат, жетип калды. Эмне деп атат калыс? Тиги колу тиги БДМК менен хандан өтүп кетти тартып алганда. Өзү байкабай калды окшойт, анан калыс келип эскертип атат да. Эскертип алды да. Ошондо жана сиз айткан хан менен БДМК ошол жактан анын колу өтүп кетти дейсизби, эмне болду? Баягы колун чүкөнү чертип, кайра артка мынтип колун алганда үстүнөн өтпөш керек да, ошондо колунан үстүнөн өтүп кетти. Азыр Эркинбек деген жигит, Нарындын жигити, Жумгалдык, Нарын областынан. Бул улуттук курама командада качандан бери, канча жыл бар? Бул улуттук курама командада, Бишкек шаарынын курама командасында бул көп жылдан бери ойнойт. Биринчи курска келип тапшыргандан баштап, национальный улуттук университетти бүткөн өзү, ошол улуттук университетти быйыл бүттү да. Бул ушул киргенден баштап ушул өзүнүн баягы ордого кызыгып неметип, анан ушу мага келип Бишкек шаарынын курама командасында ойноп калып, бул жакта ойноп эметип, азыр мугалим болуп иштеп атат ушул кезде, окутуучу. Демек, эң Информатик. Өзү информатикадан сабак берет? Информатикадан сабак берет өзү. Мен дене тарбиядан берип аткан деп атпайбы? Жок, информатикадан сабак берет. Бул жерде баардыгынын эле кесиптери ушул чоң. Өздөрүнүн кесиптери бар, э? Кесиптери бар баарынын эле. Демек, жогорку билимдүү экен да бул баары. Ох, ушул жерден. Военный жагында подполковник бул жерде жүрөт, военный, өзү военный эмеде иштейт. Кыргызстан курама командасында ошондой? Жок, азыр калыс, улуттук даражада калыс. Бул жерде баары чоң окуу жайларында мугалимдер, студент кезинде ойногон убагында студенттер, окуп аткандары бар. Кубаныч, Кубаныч, өттүң, өттүң эми. Негизинен ордо федерациянын абалы кандай? Канааттандырарлык, жакшыбы же бир нерсе керекпи же кандай баалайсыз да, жеке пикириңизби? Азыр мына ушул федерацияны дагы биз өзүбүз чуркап жүрүп, баягы биздин ушул жерде ойноп жүргөн, азыр калыс болуп жүргөндөр баары мурдагы ордочулар да илгерки. Ошо биздин Тургунбаев Абдылда Тургунбаевич деген аксакалыбыз бар, ал киши өзү ушу баарын неметип, биринчи эле биз биринчи ушу Бишкек шаарынын Ак Ордо федерациясын түзгөнбүз да. Ак Ордо федерациясын түзүп, анан кийин ошол эле жылы кайра республикалык ордо оюну федерациясын түзгөнбүз да. Ошол эметип, баягы өзүбүздүн демилгебиз менен баягы чуркап жүрүп, документ деген баягы бирин толтурсаң, бири туура келбей калып, ушинтип жүрүп араң зорго неметкенбиз. Анан азыр федерациябыз жакшы иштеп атат, эми жаман дешке болбойт, баягы колунан келген жардамын берет. Ушу федерациянын өздөрүнүн мүчөлөрү бар, чогулуштар өтүп турат. Ар бир оюнда калыстарды, ушу калыстар эмеси, коллегиясы бар, ал жерде калыстарды ушул федерация жиберет ар бир оюнду. Шаарда дагы оюндар, ордо оюну эме боюнча, баягы ар кандай эмелерде, мекемелердин өздөрүндө спорттук немелер, иш чаралар өтүп атканда, ошо барып ушул ордо оюнун баягы өткүзүп берип турабыз, калыстык кылып биз. Атайын федерацияга кайрылат, анан бул калыстар дирекцияга кайрылат. Калыстар дүйнөлүк деңгээлдеги калыс болуп эсептелет да булар, э? Эл аралык. Эл аралык. Бизде эме жок да, эл аралык. Ханды чертти. Ханды чертип азыр. Эмне жерге келди, отуруп эле сразу ханды чертти. Азыр мына ханды атат менимче, тияка атып салыш керек болуп атат да. Кайра ичинеби? Антпесе жана сиз айткандай, ушул жерди толугу менен Толугу менен өткөнгө болбой атат баягы. Азыр бул айдады, жок, калды. Азыр мына бул жагынан гана черткенге болуп калды да, нары жагынан болбойт. Отура да албайсың, черте да албайсың, эч кире да албайсың да басып. Азыр томпой бери жагынан өтүп кетпедиби? Жок, ал атканда өтө берет, черткенде мына ханды атып салды. Азыр ана тигил жака барып калды, кайра тиги жака барып калды. 8-номурдагы Ашыралиев Кубан деген азыр ханды атты эле, тигил жака барып калды. Бирок булардын эмеси кетип атат, э? Жана 21 атыш болсо, ошолор кетип атышы кетип атат да. Бул деле тобокел нерсе экен. Дагы атып салды. Эми жерге келип түшүп калды, азыр көргөзөт бизге ханды. Камера издеп атат. Мына бул жерге түшүп калды. 1989. 89-жылкы. Копейка. Кыргызстан өзүнүн атышын бүттү. Тескерисинче, бир жагынан бул деле тактикалык жүрүш да. Азыр мына Тажикстанга жүрүш өткөн убакта ушундай бери четке чыгарып салды да. Аларга деле ыңгайсыздык жаралды. Булар жалаң аткычтар да, булар эми атып салышы мүмкүн да баарынчы. Булар атып берет. Булар абдан аткычтар, азыр булар да ханды атат го дейм. Жок, кийинки оюнду сразу баштамак. Ханды чыгарып алып деле калган чүкөлөрдү ата беришеби же хан чыкканда токтойбу оюн? Жок, ханды чыгарып алып деле калган чүкөлөрдү ата берет. Беш чүкө калганда оюн токтойт дагы, үч чүкөнү тигилер алат да, кайра эле ханды чыгарган команда алып кетет да, эки чүкөнү берки командага берет. Бир оюн берет да. Тигилер үч оюн толук алып туруп, анан кайра оюнду баштай беришет. Хан атып алган команда оюнду баштай берет да бул. Жакшы чыкпаган, ал жакшы чыкпайбы, сен ушул кадады. Сиздер ошентип Кырчын жайлоосунда башынан аягына чейин жүрдүңүздөр да, э, дээрлик? Ушул. Ошол атмосфераны айтсаңыз, кандай болду ал жакта? Негизи эле жылдагыдан быйыл абдан жыл жакшы болду деп ойлойм да. Себеп дегенде, мурунку көчмөндөрдө деги көз ачырбай жамгыр жааган да, буда жамгыр жааган жок. Могул жерди дайындадык, ушул жерде биз барып өзүбүз дайындап аттык да. Улам убакыт болгондо барып дайындап, топурагын алып барып түшүрөбүз, тегиздейбиз, кайра келип трамбовать этебиз. Анан келип могу боз үйдү, боз үй деп атпайбы бизде муну. Бул көчмө. Көчмө боз үй атайын быйыл бизге ушул улуттук дирекция тарабынан, биздин борбор улуттук оюндар, дене тарбия, жаштар иштери жагынан ушу жардам катары абдан чоң эме кылды десем болот да. Ушул боз үйдү жасап берди да быйыл, эки боз. Бул деле чоң нерсе да, э? Бул абдан чоң нерсе да бул. Демек, жаанга деле даяр болчу экенсиздер. Жаанга дайын болдук да, абдан дап дайын болуп, ушу ичи да кенен. Ал дагы элдер сыртта, могу нары жагында дагы 1,5-2 метр кенен отуруп элдер көргөндөй дагы ылайыктуу жер бар да. Баягы элдер жөн эле сыртында отурат, бирок ичинде отурса да болот да. Бул диаметри 16 метр кылып жасаттык да боз үйдү. А могул Ордо аянтчасы 12 метр. Сыртында тургандардын да үстү жабык болобу ошондой бир аз? Жок, сыртында тургандардыкы ачык. Азыр булар баягы күн ысык болуп эле сыртында туруп атат да, ичинде баягы күн жааса, өздөрү эле корголоп ичине кирмек. А ичине кирсе, демек, бул жерде барбы? Мына отурбайбы, мына кийинде отургандай. Тетиги пластмасса чүкөлөр турбайбы, атайын ушу отургуч сыяктуу болуп жасаткан мурунку 2014, 16-жылы. Ушулар атайын отурат, экиден үчтөн киши отурса болот да ар биринде. Ичке түшүп алды Тажикстандын. Ооба, азыр чүкө, мисалы үчүн, тиги. Боз үйдүн чийинине бир дээрлик бир 2 метрдей жетпей эле токтоду окшойт, 1,5 метрдей. Ооба. Демек, чийин ошол Чийин жерлерде. Мына бул жерде орун бар да, нары жакта кишилер кенен жүргөнгө орун бар. Хан кайда калды эле? Хан Бул хан бери жака келип калган. Хандын ортосунан четкенге болбойт. Хан нары жака чечет, көрдүңүзбү, эми ортосунан тиги чийин менен хан ушу биздин азыр могу тушунда отурат. Азыр ошол тоскоолдук жаратууда буга? Отор азыр ошол неме болуп атат, ал азыр жетет. Чыкпай калды. Чыкпай калып турбайбы? Жок, эрежени толук биле бербегендер, ойногондор бар окшойт. Бирок ал негизи маселе деле эмес да, калыстар айтып турат. Ооба, калыстар айтып, эрежени үйрөтүп турат. Жок, негизи билет булар, эрежени билет. Баягы отурганда баягы оюнчу деген баягы эмоция, кээде баягы кызып кеткенде оюнчу кыйын деле, оюнчу жананын үстүнөн колун өткүзүп жүрүп атпайбы, байкабай калат да баягы чертип аткан убакта. Азыр эле чүкө калыптыр, бул жерде 10го жетпеген эле чүкө бар окшойт. Бир, эки, үч, төрт, беш, алты, жети, сегиз, тогуз. Ооба, тогуз чүкө калыптыр. Ханды атты. Ханды аттыбы? Ханды атты. Каягын атты? Эми көрбөсүң, аты жок. Көрүнүп турабы? Көрүнүп Турат. Көрүнүп турат. Ушул жактан эле четке андан ары ата берсе болобу? Мына жок, бери карай, тияктан атыш керек да, тиги чийин менен атыш керек ал үчүн. Каптал жагынан атса болбойбу? Болбойт, түз тетиги ортодо эме турбайбы, мындай саргараган эме. Ооба. Ошонун тушу менен өтүш керек да, ошону туштай атыш керек мындай атканда. Жарымына чейин барат. Андан негизи Башынан аягына чейин демек аба ырайы жакшы болуп берген экен да? Ооба, аба ырайы абдан жакшы болду. Сиздер ошол жакта жатып аттыңыздарбы же? Жок, биз Бостерден келип аттык да, барып келип аттык. Баардык курама командаларды сиздер карап аттыңыздарбы же ар ким өзүнүн жолу Жок, менен? Баарын биз чогуу бир жерде, ушу ордочулар чогуу бир жерде болуп, эртең менен чогуу кечинде тамактанган жайыбызда чогуу бир жерде, эртең менен баягы кечинде, бош оюн бүткөндөн кийин, бул жерде 5-6да кийин оюн бүтөт да, 5тен кийин оюн бүткөндөн кийин барып чогуу бири бирибиз менен эмелерди алмашып, ал жактан дагы атайын волейбол ойногон жери бар экен, ошол жерге эмелерди эметип алып, аяктан дагы эрежелерди дагы кечке бир сыйра бири бирибиз менен бири бирибиз эметип, баягы ушуларды көргөзүп аттык биз билгендерибизди. Кээ бир Тажикстан курама командасы өздөрүндө ойногон, кандай ойногон эрежелерин бизге айтып атты. Ушинтип баягы эме Тажрыйба алмашып дегенде? Ушундай болуп, баягы сүйлөшүп. А Кыргызстанга арасында көпчүлүгү эле биринчи жолу келди болуш керек, айрыкча Ысык Көлгө. Алар кандай таасирленди? Алар ошо кээ бир биринчи келгендер, мынау Чехословакиядан келгендер биринчи келген, Монголиядан келгендер, абдан биринчи келгендер бар экен да. Бул көлдү көрүп, баягы ушунчалык жылуу, баягы түшүп алып, ушундай таң калышты да, бул кандай керемет жер деп, мындайча айтканда керемет деди да. Бул тобубузду көрүп алып, жанагы кырчынын ичинде кайра айланып, Семеновка менен кетип, Григорьевка менен чыгып атпадыкпы, мындай айланып. Мындайча айтканда, односторонний деп коет эмессизби? Айта берейин, түшүп аттык да, көрүшүп алып, жана сууларды көрүп алып, суунун ушундай тунуктугун, муздактыгын, ошол жерден эле барып эле суу ичип атканында, баягы муздак булактын суусу да, мындай мөңгүнүн суун ичип аттык да, сен мындайча айтканда, тим эле абдан тамшанышты да, мындай ушундай керемет жер экен Кыргызстан деп. А көлдү көрүп алып, көлдөн чыгышпайт кечинде. Ужиндан кийин деле барышып алып, же тамакка, эй, тамак болуп калды, жүргүлө деп атып араң алып келебиз. Анын эле унутуп калып атышты. Көлдөн чыгышпайт да, көлгө түшүп алып эле. Кандай керемет сонун деп эле. Көлдү атайын бирөө жылытып койгондой деп. Негизи ордого келгендер демек баары эле ыраазы болуп эле кетишти. Ыраазы болуп, абдан ыраазы болуп кетишти да. Азыр болсо мына чүкөлөр уламдан улам азайып атат. Азайып атат, атып чыгарып атат бирден бирден. 5 чүкө калганда кайра калды. Жана Тажикстан капитаны калпак кийип жүрдү эле. Калгандары кадимкидей эле мындай кепка кийип алышыптыр да. Ушул форма боюнча кандай эрежелер бар? Баш кийим сөзсүз кийиш керек же бир нерсе дегендер барбы же? Эми баягы Баш кийим баягы өзүнүн эмесине карап эле баш кийим кий деп эметилбейт. Баягы эгерде эшикте күндө болсо, күн өтүп кетпесин, мурда ачык жерде оюн болчу да, күн өтүп кетпесин деп баягы бейсболка, мындай эмелерди кийип алчу, башкачы же мындай калпак кийип алса болот. А бут кийим боюнча? Бут кийим боюнча бар, могу такасы болбогон, могу жерди казып кетпеген жалпак мындай ботостор керек да. Такасы болсо ойнотпойт, себеп дегенде оюнга кирбейт да, алмашып киришет. Эметкенде жерди касып неметип салат да. Спорт шым менен атайын бутка спортивный бут кийим. Чолок шым кийип алып, мисалы үчүн, шорты кийип алып ойногонго болбойт э? Же ал боюнча эчтеке жазылган эмеспи? Ал боюнча жок. Жайдын күнү, эгерде күн абдан ысык болсо, шорта кийип ойносо болот. Мисалы үчүн, мектеп окуучуларына шорта кийип ойното беребиз да биз. Бешөө калды окшойт э азыр? Беш чүкө калды. Мына калы салды, азыр ханды салып берет. Азыр эгерде чүкөлөр Ханды кайрадан ортого алып барышабы ошондо? Хан ортого алып барып туруп, эменин жанына салып берет, анан ошол жерден булар чертишет. Анын өзүнүн орду барбы же? Орду, атайын орду эменин түбү моногу турбайбы. Сары болуп турган. Деп бдмк деп коебуз да, ошонун түбүндө чүкө салынганда, ошонун түбүнө салынат. Чертип атканда мына бир эле чертип чыгарып салды. Эл ушинтип бир черткенде чыгып кетет да. Мындай Кыргызстан биринчи атты, анткени Кыргызстан атып аткан болчу э таштарды, ошон үчүн биринчи аттыбы Кыргызстан? Эгерде оюн кезеги кимде болсо, чүкө түгөнгөн убакта ошол эме команда ханды чертип баштайт да. Азыр Тажикстан курама командасынын эмеси жетпей калды көрүнөт, менимче, оюнга. Андай болсо беттеш соңуна чыгып калабы? Беттеш соңуна чыгат. Ошол алардын чүкөсү жетиш үчүн канча болуш керек саны? Алардын чүкөсү жетиш үчүн ар бир оюнчуга оюн болуш керек да, жети чүкө жетип туруш керек да. Жети чүкөм болсо, мен бирден оюн ата алам да. Ошо бир чүкө какмай бир оюн деп коет. Ошо жети чүкөдөн ашыш, жети чүкө болуп туруш керек да. Алты чүкө болуп калса, оюнга жетпей калат. Бир кишиге да жетпей калып атат да э ошондо? Алты чүкө эле болсо, оюн командасы менен атпайбы, бул командный оюн да, командасы менен ойнобой калат. Эгерде жети чүкөсү болсо, демек баары бирден атканга. Мына эки оюнда эле мына Кыргызстан уже 169 чүкө чыгарыптыр, Тажикстан мына 37 чүкө чыгарыптыр. Тима. Азыр биринчи айлампасы 46, экинчиси 45 экен. Мына азыр үчүнчү жолку салынып атыптыр. Тажикстандыкы 16 экен. Демек Азыр дагы булардын баары бирден эле оюн атып калат да. Азыр эки чүкөдөн коюлат, ошо 14 чүкө коюлганда бирден оюн атат. Эгерде үч чүкө болсо, эки оюн атат да. Азыр булар 16 экен, 14 болгондо бир оюнчу, эки оюнчусу эки колдон атат, калганы баары уже ортодо чүкө да, көрдүңүзбү, азайып Азайып. Азайгандан азайып баратат да. Туптуура 2 саат болгондо ошол жерден токтотуп салышат э, эч нерсесине карабай? Ушул эгерде ушинтип салынгандан кийин бир 2 мүнөттөн кийин оюн убакыт бүтсө, ушул майдан токтойт. Азыр убакыт абдан көп экен, себеп дегенде анчалык эле убакыт, бир сааттан ашык убакыт ойнолду көрүнөт. Жок, жана 1 саат 13 минутта деп көрсөткөн. Мүмкүн эми муну камерага тартканда ортосунан кээ бир жерлери токтоп калса керек деген ой бар да. Мүмкүн. Ошондуктан келечекте муну түз эфирге чыгарыш керек дегендей ордону. Кошулуп кеткен жок. Бул спорттун түрү эми биздин каныбызда бар да. Негизинен дайым эфирден берилип турса, эл үчүн бул аябай кызыктуу да. Ооба, эл үчүн абдан кызыктуу. Ал үчүн турнирлердин санын көбөйтсөңүздөр, кудай буюрсачы, биз да көбүрөөк тартып эфирге берип турсак. Мына жаз алды менен негизи эле мектеп окуучулары арасында спартакиада башталат, вуздар арасында универсиада башталат. Универсиада, ошондо ордо боюнча болот э? Бүт ушу жазында, ушу апрель айында ушу башталып эметилет, ушу майдын аягына чейин студенттер менен окуучулардыкы бүтөт. Анан кийин областтардыкы, райондордуку. Негизи эле ордо өзүбүздүн жергебизде азырынча жакшы эле өтүп атат деп ойлойм, менимче. Ошол универсиада болгондо, мисалы үчүн, университеттер арасында сиздер өзүңүздөр алып келип эле ошол өзүңүздөрдүн ордодо ойнотосуздар, ошондойбу? Ооба, бизге кайрылат атайын немелер, ушундай өткүзүп неметкенге. Биз калыстар тобун алып барып, анан ошол жерден. Калыстык кылып, баардык оюндарды каерде, канча саат, канчада, каерге өткүзүштү биринчи баягы судейский эмеде айтып беребиз. Анан ошол жерге келишип, командалары менен келип ойношот. Ал жерде мындай камера койгонго ыңгайлуу жерлер барбы, бийигирээк, мындай үстүнөн өйдөрөөк көрсөткөнгө? Ошо сиздер өткөрө турган Бишкектин кайсыл жеринде ошол? Биз мурда ушул эмелердикин, ушу национальный, бул биздин улуттук университеттин ачык аянтчасында өткүзчүк. Мына эми биз мына кечээ жакында могу тигилип турбайбы, могу биздин боз үйүбүз, ушуну ошол улуттук университет суранып атат бизге келип. Алар жер бөлүп берип атат да, ушул жерге тигип алып, алардын окуу процесстерин дагы ошол жерде жүргүзө берет өздөрү. Биз ошол жерде соревнованияларды, тренировкаларды өткүзө беребиз деп, баягы чогуу чараны иш кылалы деп биз сүйлөштүк. Алар өздөрү ушул ошондой эме айтышты да, ушул абдан жакшы неме экен, жардамы ошондой болуп атат да. Алар бизге жер бере турган болду. Биз могу бир боз үйдү ошол жерге дайым, ошол жерге тиге турган болдук. Ошол жерден азыр болгон ушу оюндарды шаарда, Бишкек шаарындагы эмени ошол жерге өткүзүп тура турган болдук да. Жок, ошо айтайын дегеним, сиздер шарт түзүп бере аласыздарбы дейм да. Мисалы үчүн, азыр камера мына жөн эле туруп тартып атпайбы, ошон үчүн жанагы хан көрүнбөй калып атат, баардык аймак көрүнбөй калып атат да. Ал мына бул көрүүчүнүн көзү менен эле деп айтсак болот да. Азыр мындай туруп алып эле ошол жерден тартып атат. Мындан жакшыраак кылып элге жеткирсек болобу дейм да. Мына камера деле. Менин оюмча, бийигирээк, алысырактан бийигирээк туруш керек го дейм да. Анан өзү жакындатып, алыстатып тартат го дейм да. А үстүнөн отуруп тартса да болот. Эгерде тигил бизден суранганда деле болмок. Мунун аркасынан азыр ойноп атпайбы, азыр камераны нары жагынан келип туруп, жакыныраак келип туруп, ичине кирип тартса деле болмок, басып келипчи. Же үч тарабына үч камера коюп коюш керек экен. Же ошондой кылып койсо болот. Могу үстүнөн деле эми үстүнө отура тургандай ылайыктуу жер жок. Постоянно же бир камераны ортону каратып, илип коюп эле өзү тартып бере турган болсо. Аны сөзсүз түрдө азыр. Ханга бараткан да бул азыр. Бат эле чүкөлөр азайып кетти, негизи аз болчу. Аз эле чүкө болчу да, азыр ушу бир отуруп эле бир 20 чакты чүкө, 15-20 чүкөнү чертип койбодубу. Эми бул беттештин жеңүүчүсү ким экени дээрлик аныкталып калды. Аныкталып калды. Мына азыр ушул жерден Тажикстан командасына кезек келе элек да. Тажикстан командасына жетпей калды көрүнөт. Чүкө болгон чүкөнү атып салды. Ортодо бир 6-7 эле чүкө калды көрүнөт. Мына муну да атып салды көрүнөт. Жок, чыкпай калды. 7 чүкө бар экен ортодо. Аз жерден чыкпай калыптыр. Кайра экинчи кезегине келди, экинчи оюнду атып атат. Кыргызстан курама командасында кадимкидей эле 21 атыш бар. 21 атыш ата берет булар. 21 атышы бар, атыша берет. Анан албай калды. Азыр эки чүкө атса, кайра хан чертүү башталат да. Атып салды, бир чүкө калды. Негизинен айыгышкан деле күрөш жүрбөй калыптыр. Тажикстанга караганда Кыргызстан курама командасы бир тойло күчтүүлүк кылыптыр. Үчүнчү орун үчүн болгон беттеш кандай оор болдубу эки команда үчүн тең, же ал жакта дагы? Азыр мен сизге ошо үчүнчү орундун оюнун көргөзүп берейин. Үчүнчү орун үчүн. Так, үчүнчү орунга Россия менен Казакстан ойношту да. 31-32 эсебинде оюн бүтүптүр, көрдүңүзбү? Казакстан бир чүкөгө утуп алды да. Абдан бул оюн абдан өтө ушундай напряженный оюн болду. Ушу бир чүкөгө утуп алды да. Казакстан утуп алды Россиянын командасын, Москвадан келген российский. Үчүнчү орун өтө кызыктуу болгон экен чындыгында. Абдан өтө абдан курчуш оюн болду. Ушу ал бунун астында түшкө чейин болгон, аны дагы тартып кетти көрүнөт башка немелер. Биз ага чейин ошол оюнду карап, ошол оюнду эметип, үчүнчү, төртүнчү, анан кийин кезек менен оюн өткүздүк да. Ооба, финал эң акыркы оюн болчу да. Бер жактан. Азыр эми мындан кийинки кайра оюнду баштаганга негизинен Убакыт деле калган жок да. Анан булар ханды атып аткан эмне үчүн? Жанагы үч чүкө менен эки чүкө, ошонун айырмасын эме кылыш үчүн? Жок. Атып атышабы? Азыр убакыт бар булардачы, 20 мүнөт, может, 40 мүнөт, жарым саат убакыт бар болуш керек да менимче. Эгерде ханды алып кетсе, булар убакыт бүтөр бүткөнчө баягы хан чокондоп коет да. Бир эле хан менен булар оюн ата берет да, бирден оюн атат, жетөөбү, жети оюн атат да. Бир эле ханды эле алып эле, чүкө да албайт, хан менен ойношот, хан чокон алышат да. Ханды алганда булар ошондой эме укукка ээ болот да бирден оюн атканга. Тийгизип жиберсе. Булар жок дегенде ошол оюнду алып алса, ортону кайра баштасак, дагы чүкө алып, убакыт жетишинче аракет кылалы деп атат да булар дагы азыр. Демек, мотивация жетиштүү экен буларда. Жанагы бул ханды өзү коюп алса болобу же атандашы коюп береби? Атандашы коюп берет, атайын чыгарып кетти. Демек, үч ирет хан чыгарды кыргызстандыктар. Ханды үч жолу, менимче, 46 эсебинде, анан 45 эсебинде, 40 эсебинде чыгарыптыр. Булар Кыргызстан командасы. Жок, беттеш бүттү окшойт, бири бири менен кол алышып атканда. Бүттү, беттеш бүттү ошо менен. Жалпы эсеп ошондо азыркы финалдагы? 169-37 эсебинде биринчи, экинчи орунда ойнолгон оюн мынакей чүкө. Ооба, туптуура. 40 мүнөт убактысы бар экен азыр. Убакыт бүткөн жок бул жерде. Убакыт бүткөн жок, эми тигилердин чүкөсү жок болуп калды да азыр. Акыркы алардын үмүтү хан болчу. Ханга чейин алып кетишти да азыр. Урматтуу мекендештер, спорт сүйүүчүлөрү, ошентип сиздер үчүнчү дүйнөлүк көчмөндөр оюндарынын алкагында өткөн ордо боюнча финалдык таймашка күбө болдуңуздар. Жалпысынан сегиз команда катышкан болсо, ошолордун арасынан мына суурулуп чыгып, Кыргызстан менен Тажикстан курама командасы финалда ойноду. Ал эми финалда мына биздин кадырлуу коногубуз Жаныбек Айталиев айткандай, 169-37 эсебинде, албетте, бир топ эле ири эсеп, чоң айырма, мына ушуну менен. Чоң айырма болду. Кыргызстан курама командасы жеңишке ээ болду. Биз чын дилден куттуктайбыз Кыргызстан курама командасын. Анын машыктыруучусу катары мына сизди да куттуктайбыз жана Рахмат. терең ыраазычылык билдиребиз. Мына келип, биздин көрөрмандарга түшүнүктүү кылып, ушул спорттун түрүн кенен жеткирип бердиңиз. Студиядан буюрса дагы келечекте башка турнирлерде жолугуп турабыз деген терең ишенич бар. Жана беттеш соңуна чыкты. Демек, кошушо турган убакытка келип жеттик. Кызматыңыздарда мен, Эркин Абдуллаев, жана ордо боюнча Кыргызстандын курама командасынын ага машыктыруучусу Жаныбек Айталиев болдук. Саламатта калыңыздар. Саламатта калыңыздар.